Эми силер жашсыңар, жөө баскыла, силерге ошол полезныйраак болот. Англияда жүрдүм ошол окуп, Англияда идиш деле жууп жүрдүм, машина деле жууп жүрдүм, стройкада деле иштеп жүрдүм. Ошол жакта өзүңдүн жаныңды багышың керек. Ошон үчүн мына биз азыр эмне үчүн 50 автобусту алып келип атабыз шаарыбызга? Бул автобустар жанагындай чоң узун автобустар эмес, кыска автобустар. Ошол маршрутка барбаган жака, маршрутка чыкпаган жака биз ошол автобустарды чыгарабыз. Азыр ушу 50 автобусту алып көрүп атабыз. 50 автобус эгер жакшы өзүнүн результатын берсе, биз анда дагы алабыз ошол автобустардан. Анан эми могу жаштарга дагы ошол айтып кетет элем, мындай ылдыйкы тепкичтен баштап өйдөгө кетиш керек да. Ошондо жашоонун дагы, ошондо жумуштун дагы мындай тепкичтеринен өтүп, ошондо сен өзүңдү өзүң табасың да. Вот ошондо, мне кажется, ошондо анан сен түшүнөсүң, эми сенин баягы миссияң эмне, эмне үчүн жаралгансың, андан ары ушул элге эмнең менен пайда келтиресиң дегендей. Рахмат.